Өткөн семинар бул өтө жакшы темада жакшы даярдыкта өтүп атат. Анткени чындыгында бүгүнкү күнү дүйнөлүк деңгээлде бул азык-түлүк коопсуздугу чоң көйгөй десек деле болот да. Ошол көйгөйдү чечүүсүндө ушу атайын үч облустан чогулган кайра иштетүүчүлөр, ишкерлер, мамлекет кызматкерлер бар чогулуп ушул жерде маселе көтөрүлүп, кандай жол менен иштеп барсак Кыргызстан ушул азык-түлүк коопсуздугун алдын алат деген маселе болот да. Жана туруктуу өнүгүү багытын алып караганда ресурстардын улам барган сайын азайып бараатканы, бир түрдүү инновациялык жолдор менен иштегенге, ошол азыркы жагдайдагы айрым бир көйгөйлөрдү чечүүнүн жолдорунда мындай бир дүйнөлүк деңгээлдеги климаттык өзгөрүүлөр же болбосо ресурстук жетишпеген жагдайлар ушуларды эске алып туруп, анан кийин атайын бир мындай талкуунун негизинде бир жакшы идеяларды алып чыгуу да. Бүгүнкү өтүп аткан саммиттин алкагында өлкөбүздүн түштүк облустары Ош, Жалал жана Баткен облустардан делегаттар келип, бүгүн саммитке катышып, секцияларга бөлүнүп, темалардын үстүндө иштеп атабыз. Азык-түлүк коопсуздугу, туруктуу өнүгүүнүн максаттары, өндүрүш, анан акыл эстүү колдонуу, тамак ашты колдонуу боюнча бир топ маселелер көтөрүлүп, жана алардын чечимдерин чогуу карап атабыз. Албетте, бул биякта кабыл алынган чечимдер, айтылган сунуштардын баары тиешелүү жактарга жете турган болсо, албетте, ал маселелер чечиле турган болсо, биздин элдин, мамлекеттин азык-түлүк коопсуздугуна, ошондой эле биздин кыргыздын генофондуна жакшы бир жетишкендик болот эле.